Куйрук деп да атайт. Муймулчак деп да атайт. Муну көбүнчө кары кишилерге, көбүнчө аялдардын, байбичелерге куйрук деп атат. Кээде эки байбиче жашы тең болуп калган болсо, ортосунда бир бөлө турган жери бар, куйрукта эки бөлүнөт. Ошондой эле туп туура туруп, анан кийин бир экөө тең куйрук кылып чыгара турган кесиме бир адаты бар, алар чыгарат. Туурасынан тигинен эмес? Тигине мындай тилбей. Ортосунан, горизонталдуу. Астынан калымдап, куйруктун астынан кесе турган ыкмасы бар. Бул эми арга жок бир ыкма. Эки байбиче тең отурса, жашы да чоң дагындай турса, эки кой союп, экини чачкалы болбойт да. Ошондо куймулчактын туурасынан кесип. Астынан мындай, куймулчактын мына куйругу кала берет. Ооба, үстүнкү ошонун калпагы кала астынан берет, астынан кесет. Астынан кесип туруп, бияка эки омурткасын чыгарып алып, бияка бир омурткасын бияка тартат, эки омурткасы биякта кала берет. Ошону менен Үстүн өзүнчө, астын өзүнчө тартат турбайбы? Ооба, түп жагы бир кетет, уч жагы бир жака калат.